Ош шаарынан даяр кирип эле жашай турган үч бөлмөлүү батир издегендер барбы? Анда бул берүүбүздү аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Бүгүнкү чыгарылышыбызда сиздерге жалпы аянты 70 метр квадратты чапчыган, сатыла турган баасы 75 миң долларга бааланып аткан ушул даяр, ремонту жаңы болгон батирди обзор кылып тартып көрсөтөбүз. Анда аягына чейин күзөтүңүз жана кулак төшөп, кунт коюп угуп туруңуздар. Даректерин сиздерге айтып алайын башында. Бул Ош шаары, Черемушка кичи району, тактап айтканда, Ош облустар аралык төрөт канасынан, төрөт бөлүмүнөн өткөндөн кийинки Кургак Учук ооруканасы бар. Андан сиздер сол тарапка бурулуп, жогору чыгып келгенде, Черемушкада жалгыз курулган Сулайман Групп курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн өзүнө келесиздер. А блогунан ылдыйкы дарбазасынан киргенде, оң тарапка бурулганда, экинчи подъездден жогору чыгып келгенде, лифт менен чыгып келесиз. Сегизинчи кабаттабыз. Андан бери лифттен чыгып эле оң тарапка бурулганда, ортоңку эшикти ачып кирип келе бересиздер. Мына, брондолгон эшик аркылуу киргенде, мына, аурасы таза, адамды өзүнө тартып турган ушул батирге кош келипсиз. Ага көргөнүңүздөр куттуу болсун. Анда могу жактан тартып бере турган болсок, кире бериш жайы, домофон бар, электромонтаждары евромонтаж болгон, достор. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, киргенде, мына, күзгүлөрү орнотулган, дизайн өзгөчө. Ээсинин айтымына караганда, өзүнө деп акча каражаттарын, курулуш материалдарын эч аябастан өтө сонун ремонттолгон. Бул жакта киргенде эле сол жакта бурула турган болсоңуздар, таптаза тыккан жуунуучу бөлмөсү күзгү раковиналары менен жана стиральный машиналары орун алган. Анан дизайн дагы өзгөчө. Киргенде туштагы бул бөлмөгө кирсеңиздер, ата энелер уктоочу бөлмө, чакан, достор, обойлору чапташтырылган, өзүнчө бир түстүү, жашыл, кызыл, жанагындай гүлдүү түстүү эмес, көздү чарчатпайт. Эмеректер дагы дайын, софиттер жанып турат, сиздер болгону бир асма шамды чекчейтип орнотуп коесуздар. Бул жакта занавеска, пардалар дагы бар, отоплениянын батарейкалары дагы өтө сонун, 12, 15 кабыргалуу, пластик терезелери дагы, мына, беш камералуу, өтө сонун сапаттагы пластик терезелери камтылган. Бул үйдүн сырткы фасадтары сары таш, мрамордон жасалган, достор. Асты мына ушундай паркет, азыр ламинат болуптур. Апапакай сонун эшиктер орнотулган. Бул болсо чакан ажатканасы, аэристон ушул жакта, гарантиясы менен, достор. Эми ортоңку бул бөлмөгө кире турган болсок, кааласаңыздар зал, болбосо детский комната кылып пайдалансаңыздар болот, агайын туугандар. Могу дизайнды көрдүңүздөр да, укмушпу, жактыбы сиздерге? Чакан бөлмө, софиттер турат, достор. Потолок дагы өзгөчө дизайн менен жасалгаланган. Бул бурчта өзүңүздөр көргөндөй чакан шкаф дагы бар. Бүт баардыгы калат. 75 миң доллар бул айтылыш баасы, бир аз эле ырымына гана бир аз 500 доллар, 1000 доллар түшүп бериши мүмкүн. Калганын эми өзүңүздөр эсептешип аласыздар. Бытовой техникалар калат же кетет, аны сүйлөшөсүздөр. Калса, бир аз баасы түшүрүлбөйт. Эгер алып кете бер дей турган болсоңуздар, анда баасы бир аз арзандайт. Бул жерде, мына, раковинасы, суу, ысык суу, муздак суу чыгат, газ плиталары, вытяжкалары менен, достор. Холодильник бул жакта, анан кондиционер орун алган. 70 метр квадратты өзү камсыздайт, жайында салкын, кышында жылуулукту тартуулайт ошол. Анан бул бөлмөгө кирип келе турган болсок, акыркы бөлмө. Кааласаңыз, бул жакты зал кыласыз, балким, уктоочу бөлмө кыласыз, эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша. Мен ойлойм, бул жерди зал кылсаңыздар жарашуудай, себеби бул жакта ашкана. Мына, эшикти жаап алып, ашканада тамактарды жасап, анан акырын конокторго ушул жерден эле таттууларды, тамактарды тартуулай бересиздер. Бул жакта дагы, мына, занавескалары, пардалары тартылуу экен, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына, бул жагы Сулайман тоо, охо, Сулайман тоо. Ал эми бул жагында болсо Керме тоо. Эки керме, ушу Керме тоо менен Сулайман тоонун ортолугунда жайгашкан Черемушкада. Анан жанагы биз айтып аткан Керме тоо бул жакта, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Анар, Төлөкөн кичи райондору мына ушул жакта. Туберкулезный больница мына ушул кызыл чатырлуу, көрүп турасыздар. Анан баса, достор, мен сиздерге дагы бир нерсени айтып өтөйүн. Мына ушул үйдүн түштүк тарабына, жанына эле өзүнчө ушул компания өз эсебинен жашоочуларына парк, сейил багын уюштуруп жатат. Авто токтотмо жайлары, жаш балдар ойночу аянтчаларын өзүңүздөр көрдүңүздөр, өтө мыкты деңгээлде. Сатыла турган баасын айттык, 75 миң доллар, бул айтылыш баасы. Анан сиздерге, мына, терезеден дагы бир көрсөтүп өтөлү. Могул жерде байкасаңыздар, ушул эле компания кийинки блогунун курулушун баштады. А бул жерден дагы 12-кабаттан жалпы аянтын, азыр бир аз унутуп турам, канча эле, 60 метр квадратты чапчыган эки бөлмөлүү батир дагы сатылат. Эми бул компанияга караганда бир аз арзаныраак, метр квадратын 600 доллардан берем деди. Эркекче бир сүйлөйм деди, 600 доллардан, андан бир сом да кемитип айтылбайт, достор. Эгер кимдир бирөө алам дей турган болсо, анда чамдаңыздар, 60-70 доллар компаниядан кымбатыраак алганча, ушул үйдүн ээсинен алсаңыздар дагы болот, достор. Сүйлөшүү жолдору каралбайт, накталай акчага бааланууда. Ипотекага кызыгып, сүйлөшүп, бир аз документтерин наркы берки тууралаганга күтө берем дей турган болсоңуздар, анда ипотека жолу менен дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Компания уже жашоочуларга уже, кандай десем, техпаспортту берген, жарым жартылайына берди, калгандары ошо эми тууралап атат. Ошого сиздер жетишип кала турган болсоңуздар, анда сразу эле өзүңүздөрдүн атыңыздарга техпаспорт, биринчилерден болуп үйдүн ээси сиз болуп калышыңыз мүмкүн, достор. Биз эми болушунча баардык маалыматтарды бергенге аракет кылдык. Алыңыздар, чамдаңыздар, чалыңыздар. Ээсинин номери экран астында камтылган, чалып байланышып келе берсеңиздер болот. Накталай акчага 75 000 долларга бааланууда, айтылыш баасы кем болот, сүйлөшөсүздөр. Үй жактыбы, батир жактыбы? Мага негизи жагып атат, сиздерге дагы насип кылган болсун. Үйдүн ээси өзүнө деп акча каражаттарын, курулуш материалдарын эч аябастан сонун дизайнда, сонун обойлорду, сапаттуу материалдарды колдонуп, үйдү чекчейтип, зыңкыйтып ремонт кылыптыр. Сиздерге насип кылган болсун, достор. Бул үйдөн өнүп өсүңүздөр, жакшылыктар, той аштар гана өткөн болсун. Аманчылыкта жолугушканча, ассалому алейкум.